Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр. Ынтымак телеканалында Чарпа элек көрсөтүүсү жана анын алып баруучусу мен Расул Абазбеков. Түз эфирде Ош шаардык кеңешине шайлоого аттанган партиялардын арасындагы дебаттардын 4-күнү. Анда эмесе биз бүгүн теледебаттарга катышып жаткан партиялар жана алардын өкүлдөрү менен таанышып алалы. Улукбек Мамытов, тарых илимдеринин кандидаты. Акыркы ээлеген кызматты Ош технологиялык университетинин коомдук илимдер кафедрасынын доценти. Бир бол саясий партиясынан шаардык кеңешке талапкер. Ураны элим бир болсун, ордолу Ошко кут консун. Айдар Камалов, кесиби боюнча юрист. Акыркы ээлеген кызматты укук жана өнүгүү коомдук бирикмесинин төрагасы. Атамекен саясий партиясынан шаардык кеңешке талапкер. Шайлоо бул элибиздин эртеңки келечеги деп билет. Саламатсыздар урматтуу талапкерлер, биздин студиябызга куш келипсиздер. Мен алгач эле бүгүнкү биздин дебаттардын жалпы эрежелери менен тааныштырып өтөйүн. Сиздердин ар бириңиздерде 15 мүнөттөн убактыңыздар бар. Сизде 15 мүнөт, сизде 15 мүнөт. Монитордо убактыңыздарды карап, аны сарамжалдуураак пайдаланганга аракет жасасаңыздар жакшы болот. Биринчи блокто эң алгач эле өзүңүздөрдүн партияңыздардын платформасы бүгүнкүндөгү шаардык кеңешке эмне менен бара жатасыздар, ошол жөнүндө айтып бересиздер. Бул биринчи бөлүгүбүз болот. Экинчи дебаттардын экинчи бөлүгүндө сиздерге мен тараптан, редакция тарабынан узатылган суроолор. Ушул суроолорго жооп бересиздер. Андан кийин шаардыктар тарабынан берилген видео суроолорубуз бар. Бирден видео суроо, ага жооп бересиздер. Төртүнчү дебаттардын төртүнчү бөлүгүндө бул сиздердин бири бириңиздерге берген суроолоруңуздар, оппоненттердин бирден бири бириңиздерге суроолорду бересиздер. Анан аягында сиздер шайлоочуларга кайрылуу үчүн бир мүнөттөн убакытты алып калганга аракет жасайсыздар. Анан сиздерден чоң сураныч, ошо регламентти так сактап, өзүңүздөрдүн убактыңыздарды дагы бир ирет кайталайм, сарамжалдуураак пайдаланыңыздар. Программанын жүрүшүндө телефон аркылуу дагы суроолор келет. Биз аны дароо эле түз эфирге чыгарабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер да бүгүн талапкерлерге түз суроо берүү мүмкүнчүлүгү бар. Ал үчүн биздин 5-62-69 телефондору аркылуу түз эфирге чыксаңыздар болот. Ал телефон номери экранда болот. Биздин суроолордун баары, дагы бир айта кете турган нерсе, суроолордун баары сиздердин партияңыздардын программаларына негизделип түзүлгөн суроолор. Бардыгы мындайча айтканда ачык ресурстардан алынган суроолор. Анда эмесе биз биринчи бөлүктү баштай берели. Биз башында сиздер менен сүйлөшкөндө эле чүчү кулак дейбизби, кезекти биз бир бол партиясына берели деп чечкенбиз. Улукбек мырза, анда сөздү сизден баштасак. Рахмат. Эми бизде биринчи кезекте ушул биздин Ош шаардык кеңешине депутаттыкка талапкерлик аттанып жатып, биздин программаларыбыз боюнча биринчи тааныштыруу маселесине келип айтып атабыз, токтолуп атабыз. Мына ошондон баштасак, урматтуу шаардын тургундары, биздин бир бол мамлекеттик биримдик жана мекенчилдик партиясы бир бол элим бир болсун, ордолу Ошко кут консун деген ураа менен аруу максаттарды аркалап 27 март Ош шаардык кеңешине депутаттыкка шайлоого аттанып отурабыз. Жогоруда айтылган ураа менен баратканыбыздын эң негизги максаты ата бабаларыбыздын калтырган жакшы салттарын кайра жаратып, жаңыланган Ош шаарын куруп, элибиздин жашоо шартын жогорку деңгээлге жеткирүү болуп саналат. Анткени бул маселелерди аткарууга биздин партиянын күчү да, акылы да, тажрыйбасы дагы жеткиликтүү. Биз шаардын көйгөйүн, элдин жашоо шартын эң сонун билебиз. Буга чейин да Ош шаарынын жана анын тургундарынын мыкты жашоосу үчүн ар дайым конкреттүү аракеттерди, иштерди аткарып келгенбиз. Ош шаарынын Улуу Жибек жолундагы экономикалык флагманын айлантуу үчүн биздин ачык айкын конкреттүү пландарыбызды сунуштап жатабыз. Мына ошол биздин коюлган конкреттүү пландарды Илбирстин секириги деген бөлүк менен 5 бөлүккө бөлүп караганбыз. Биринчи, Ош шаарынын экономикасы, туризмди өнүктүрүү, шаар чөйрөсүнүн коопсуздугу, шаардын социалдык маданий өнүгүүсү жана шаардагы жашоо шарттын жакшыруусу.
Буларды эми ар бирин токтолуп отурбастан булардын бардык программалардын ички негизги принциптери биздин сайтта дагы программаларда дагы бардыгында ачык айкын белгиленген. Себеби дегенде бул биздин бул жердеги план дарыбызды ар бирине токтолуп отура турган болсок бизге бөлүнгөн убакыттын тардыгынан убакыттан уткуруп атабыз. Рахмат чоң сизге. Анда эмесе кезекти биз Ата Мекен партиясынын өкүлү Айдар мырза сизге берели. Сизде дагы 2 мүнөт токтоңуз бар. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу шаардыктар. Кыргызстан Ата Мекен Социалисттик партиясы бул Кыргызстандагы бай тажрыйбага ээ, өзүнүн саясий жолу бар, өзүнүн тарыхы бар, өзүнүн конкреттүү ой сунуштары бар келечектүү партия менен кетип жатам. Бул партиянын негизги шаардын алдына койгон конкреттүү максаттары бар. Алардын убакыттын тардыгына байланыштуу негизгилерин айтып кетсем, бул биринчи идеологиялык саясат, экинчи экономикалык саясат, үчүнчү социалдык саясат. Экономикалык саясатка кайрылсак, шаарыбыздын бюджетиндеги иштетилген чыгашалардын айкындуулугу, алардын элге жеткирүүдө саранжалдуулугу, ошондой эле шаардын бюджетин так туура колдонуу жөнүндө конкреттүү сунуштарыбыз бар. Үчүнчүдөн, жеке жана орто бизнести өнүктүрүп, шаарыбыздын чеке жагында жайгашкан суугат жерлерди жеке менчикке үй курууга берүү эмес, тиешелүү конкреттүү жеке бизнестерди курууга, шаарыбызга салык төлөөчү ишканалар мекемелери курууга берилген сунуштар. Ал эми үчүнчүсү социалдык мааниде, бул мугалимдердин, врачтардын, мамлекеттик кызматкерлердин жашоо шартына жакшылап шарттар түзүү, алардын потребительдик корзинасын республикалык деңгээлде эмес, Ош шаарынын деңгээлине карата конкреттүү түрдө сунуштарыбызды айтабыз. Рахмат чоң, урматтуу талапкерлер, мынакей биз сиздер менен сиздердин программаңыздар менен учкай таанышып алдык. Эми кезекти мен ойлоп турам, экинчи бөлүккө бере берсек болгудай. Мен биздин редакциянын суроолорунан баштай берсем. Укмек мырза, мынакей сиздердин сайтыңыздар менен таанышып чыктым, бир топ стратегиялык маанидеги программаларыңыздар менен тааныштым. Партияңыздардын программасында акылга салып таразалоо деген бир бөлүгү бар экен. Чын айтыш керек, мындай жакшы жазылыптыр. Менин оюмча кеп анын эми реалдуу аткарылышында болсо керек. Ошол жерде мындай деп жазыпсыздар: биз жакында эле Кыргызстандын эли тарабынан бекитилген конституцияны өзгөртүүгө каршыбыз, улам эле оюндун эрежелерин алмаштыра берүүгө болбойт деп. Мынакей баарыбызга эле маалым болгондой, былтыртан бери конституцияны өзгөртүү жөнүндө коомчулуктун арасында, кече жакында президент дагы бул жөнүндө өзүн айтты. Мына ушул жөнүндө сурагым келип атат да, бул конституциялык өзгөртүүлөр боюнча өзүңөрдүн оюңарды эле каласыңарбы, же кандайдыр бир өзгөрүүлөргө барасыздарбы? Рахмат. Бул жерде дагы бир нерсени айта кетишибиз керек. Бир Бол саясий партиясынын башынан бери эле бул парламенттик башкарууну жактырып келген, же болбосо парламенттик системаны колдойт. Ошону менен бирге конституцияда көрсөтүлгөндөй эле 2020 жылга чейин конституцияны өзгөртпөө жөнүндөгү маселелер каралган болчу, бекитилген. Мына ошону менен ошол пикирде келгенбиз. Бүгүнкү күндө конституциянын кайсы багытта, кандай болбосун өзгөртүүсү боюнча демилгелер же сунуштар биздин партияга берилген жок. Эгерде сунуштар белгилүү болсо, партия өз позициясын ошондо сунуштарга жараша. Эгерде кандайдыр бир конкреттүү сунуштар, ал сунуштардан баш тарта албай турган сунуштар болсо, макул болосуздарбы? Жок, бул жерде дагы бир маселе бар да. Мисалы, сиздин сурооңузда биз айтып атпайбызбы, ошол конституцияны өзгөртсөк эле балким мамлекетибиздин деңгээлин ушунчалык чоң деңгээлге көтөрүп жиберебизби, ошол законду өзгөртүп койсо деп. Бизде мен өзүм тарыхчы катары бир нерсени белгилегим келет ушул жерде. Мисалы, Германиянын канцлери Отто фон Бисмарк деген адам болгон да, ал жазып атпайбы, айтып кеткен, бул жерде алтын тамгалуу алтын тамгалар менен да законду жазып койсок дагы, эгерде бийлик башындагы адам инсандын ролу төмөн болсо, анда мамлекетти жогорку деңгээлде өзгөртө албайбыз. Демек өзгөртүүгө каршы деген позицияда турасыз. Биз ошол позицияда турабыз. Рахмат чоң. Айдар мырза, сизге суроом, мынакей дагы бир коомдо резонанстуу суроолордун бири да, шаардын мэрлери түз шайлансын деген ойду айтып атышат да. Анан кече жакында 3 мартта лидериңиздер Текебаев мырза дагы келечекте Бишкектин мэрин эл шайлаш керек деп айтып атышыптыр да. Анан Ошто кандай болуш керек? Буга партиянын көз карашы кандай? Ошто түз шайлоого даярбызбы?
тавакелчиктер жок бу, кандай негизде бере албайбыз? Бул маселе албетте бүгүнкү күндө орсундуу маселе. Бүгүнкү күндө мыйзам мага түздөн-түз жол бербейт. Келечекте ушул маселе албетте көтөрүлүп жатат. Муну эл таразалап, эл чечкенден кийин, мыйзам тарабынан кабыл алынгандан кийин, жалпы угууга коюлгандан кийин, мыйзам кабыл алынгандан кийин гана иш жүзүнө ашырылат. Я түшүнүктүү. Азыр алдын ала буга биздин элдердин көз карашы, элдердин укуктук аң сезими даяр эмес деп ойлойм. Мен ойлоп атам да, даяр эмес деп ойлойм. Мен ойлоп атам да, мына мисалы ошол саясий партиялар ошо элдин ой пикирин эске алып, анан ошолордун оюн кандайдыр бир реалдуу иштерге аралаштыруу мүмкүнчүлүгү бар топтор деп элестетем да. Ошондо демек сиздер бүгүн оштуктар ал нерсеге даяр эмес деп эсептейсиздер. Туура анткени билесиздер да, ата мекен бул социалисттик партия. Ошол эле шайлоодо уру колот болуп кыргызда илгертен болуп келгенде, же болбосо кимдин туугандары көп болсо ошол аркылуу шайланган. Ал эми ош шаардын мэри бул конкреттүү түрдө бардык социалдык тепкичтерден басып өткөн, чыныгы экономикалык көз карашы, юридикалык жагы, өзүнүн саясий көз карашын такшалган инсан болуусу абзел. Ошону эл тандай алат деп ойлойсузбу, тандай албайт деп ойлойсузбу? Азыркы мезгилде эл ага даяр эмес деп ойлойм. Рахмат чоң, рахмат. Кийинки суроом Улукбек мырза сизге. Мынакей 30 октябрь 2015 жылы сиздердин Билбол фракциясы жогорку кеңештеги оппозициялык азчылыкта турабыз деп жарыялашкан. Анан бүгүнкү күндө парламенттик оппозиция катуу сынга кабылууда. Силер Билбол партиясы, Республика Тажурт партиясы формалдуу гана оппозициясыңар. Ошондуктан бул формалдуу оппозиция болуп, силер оппозициянын чыныгы ролун аткара албай жаткандыгыңардан бүгүнкү күндө оппозиция көчө оппозициясы жаңы дем алып мүмкүн, жаңы жер жерлерде мүмкүн курултай өткөрөбүз деген суроо талаптарды коюп атышат дейт да. Сиз булар менен, сиздердин партия бул менен макулбу, макул эмеспи? Жакшы, Расул мырза, биз бул жерде дагы бир маселени айта кетишибиз керек да. Бул биздин бүгүнкү күндө биздин көз карашта, саясий көз карашта оппозиция десе эле көчөгө ура менен кыйкырык менен чыккан адамдарды гана оппозиция катары түшүнүп калдык да. Ал эми биз бул сиздин көз карашыңыз менен эч кандай макул эмеспиз. Себеби дегенде Билбол фракциясы биринчилерден болуп бүгүнкү күндө болуп аткан ошол жанагы долларды сомго алмаштыруу боюнча кредиттерди, долларды жүргүзбөө боюнча жана ошону менен бирге эле жана социалдык төлөмдөрдү, жерге киргизилген социалдык төлөмдөрдү токтотуу боюнча бул жерде Жапаровдун, Пирматовдун өзүнүн жанагы законго чыгарылган долбоорлор киргизилип турат азыр. Азыр ошонун алдында, кабыл алуунун алдында турулат. Бул деген сөз кыйкырып чыгып эле, же болбосо ошол бийликти сындап эле эмес, бийликтин негизинде өзүнүн сунуштарын, пикирлерин жүргүзүп алуу жана ишке ашыруу болуп турат. Демек көчө оппозициясынын бул жагынан эч кандай шансы жок деп айткыңыз келип атам? Бул жагында демилгесин силер алып айтып аткан болсоңор, ишке иш жүзүгө ашырганга жардам берип атканбыз. Андай шансы жок. Рахмат чоң. Рахмат чоң. Айдар мырза, сизге кийинки кезектеги суроом. Мынакей ата мекен партиясындагы бир эмелерине көрүп калдым. Коомдук тартипти көзөмөлдөө үчүн мүмкүн шаардын деңгээлде муниципалдык полиция деген түшүнүктү киргизүү зарыл. Ал жергиликтүү муниципалитетке дагы мындай баш ийиш керек дегендей бир идея болуп атат да. Буга сиздердин партияңыздар эмне үчүн ушундай нерсе зарыл деп айтып атасыздар? Анан ал кандай жумушту аткарыш керек? Бүгүнкү күндөгү биздин милициябыз өзүнүн функцияларын аткара албай калды деп эсептейсиздерби? Жок, бүгүнкү күндө мамлекеттик орган өз ишин аткарып атат. Жаманбы, жакшыбы, аны элдер, жарандар өздөрү баалаш керек. Ал эми муниципалдык полицияга ал целый механизм талап кылат. Анын үчүн албетте бардык нерсенин терс жана оң жактары бар. Ал маселени азыр ачык айтууга эрте. Ошондуктан бул маселеге кийинчерээк токтолобуз деген ойдомун. Бул азырынча бул иш ашпай турган маселеби? Ал үчүн мыйзам жол бериш керек. Ал үчүн алардын айлык акысы, алардын жүргөн турганы, өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзгөн механизмдерине кеткен каржыларды бөлүп чыгуу керек. Туура, ал жагы маселеси. Бирок ошол полициянын кереги барбы, жокпу деген суроону бергим келип атат. Мен бул кайсы жерден көргөнүңүздү так билбей атам. Бирок бул биздин программанын ичинде азырынча бул жок. Рахмат чоң. Улукбек мырза, сизге суроом. Партиянын программасында жаштар канатынын лидери дагы мындай деп долбоор көтөрүп чыгыптыр да. Жаштар паркы деген долбоорубуз бар. Ал парк аябай кандай чоң территорияны ээлеш керек да, анан парктын ичинде түрдүү жаштар алек боло турган, жаштар ошол жерде бир жумуш аткара турган түрдүү секторлордон туруш керек.
мисалы шахмат ойногон, спорт оюндары менен алек болгон деп айтып чыгыпсыңар да. Анан бул долбоорду ишке ашыруу үчүн 4-5 ай убакыт жете деп парламент шайлоонун алдында айтылган нерсе экен. Ошол парктын бүгүнкү күндөгү акыбалы кандай? Барбы, жокпу? Эми бул жерде жакшы суроо бердиңиз. Бул жерде эгерде жанагы биз айтып атпайбызбы? Бул дагы оппозициялык блокто калып калып атат бул партия дагы. Эгерде ошол бийликчил блокко, ошол коалицияга кирип калганда, балким ошол маселелер көбүрөөк ишке ашып, ошол маселелер жакшы жолго коюлмак. Ал эми бүгүн деле ал калып калды деп айтыштан алыспыз. Бунун үстүндө иш жүрүп атат. Муну өзү коюлган максаттарга, программага сөзсүз түрдө жетет деген үмүтүбүз бар. Демек сиздин оюңуз боюнча сөзсүз түрдө биринчи иретте эмеге келиш керек жанагы? Бийликке келиш керек бул? Жок, бул долбоорду аткарыш. Бул жерде долбоорду аткарыш үчүн бийликке келиш керек эмес. Бул жерде ошол өзүбүздүн коюлган талаптарды ошол деңгээлге көтөрүп чыгышыбыз керек. Биз чыгып атабыз. Ошол деңгээлде эми ал баягы көпчүлүктө колдоого алынбай калып атат да. Ошол үчүн айтып атам мен. Жакшы идея экен, негизи колго алына турган идея экен да, негизичи. Айдар мырза, сизге суроом, кийинки суроом. Мынакей программага даярданып атып, сиздер жөнүндө маалымат тапканга аракет жасадым да, анан тизмеңиздерде сиз адам укугу жана өнүгүү деген коомдук фонддун төрагасы деп жазылып турат. Анан сурагым келип атат да, бул кандай, кайсы жактагы укуктарды коргойт, кимдердин укугун коргойт, эмне иштер жасайт деп сурагым келип атат да. Жакшы суроо экен. Биздин укук жана өнүгүү коомдук бирикмеси 2013 жылдын май айынан тартып Ош шаарында эмгектенип келип атат. Биздин негизги максат элдерге акысыз түрдө юридикалык жардам берүү. Ошол эле жер маселеси, ошол эле миграция маселеси, ошол эле жөнөкөй жарандар. Атам Москвада, апам Ошто, мен кызымды кантип алып чыгып кетем деген маселелер турат. Ошол эле ЗАГС бөлүмүндөгү тиешелүү маселелер, ошол эле жеке жана орто бизнести кантип ачабыз? Жакында мына бир аял кайрылды, Татарстандан көчүп келген экен. Кандай Кыргызстанда кандай өзүм ишмердүүлүгүмдү жүргүзөм? Мен торт чыгара турган кичинекей сек ачам деп. Биз ошого юридикалык жардам берип, конкреттүү түрдө бүт так маалыматтарды берип, жеке ишканасын ачып бизнес бердик. Бизнес консалтингде жардам бересиңер? Бизнес жаатында, укук жаатында биз акысыз түрдө юридикалык жардам беребиз. Рахмат. Урматтуу коноктор, азыр бизде жарнамалык тыныгуу бар. Жарнамалык тыныгуудан кийин биз өзүбүздүн маегибизди улантабыз. Ылдамдык. Бул алдыга умтулуу. Баарынан ылдам бол. Ар бир секунда баалуу. Интернетте максималдуу болдон. Укмуштуудай ылдамдыктагы Мегаком 4G. Чыныгы ылдамдыкты сез. Ош миң сонун туулган жерим. Көп жылдан бери коомдук иштер менен алектенип жүрөм. Көйгөйлөрдү чечүүдө командам социалдык багыттарга басым жасады. 35 миллион сомдон ашуун акчаны тартып келип, 15 балдар аянтчасын курганга жетиштик. Бирок бул мен үчүн чоң көрсөткүч эмес. Эң башкысы, жаштардын кыялдарынын орундалышына мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Мен шаарды мындан ары да жакшыртууга даярмын. Келгиле, келечекти сиздер менен бирге куралы. Ош коопсуз. Мен 35 жыл шаарыма жана шаардыктарга кызмат кылдым. Балдардын, неберелердин үй бүлөнүн коопсуздугу ар бир адам үчүн маанилүү. Милициянын офицери үчүн коомдук коопсуздукту камсыз кылуу чоң мааниге ээ. Мен ички иштер түзүмүндө иштеп турганда бул багытка өзгөчө көңүл бурдум. Оор кылмыштардын алдын алуу, наркобизнес менен күрөшүү боюнча иш алып бардым. Бул күрөштө мындан ары да улантуу зарыл. Келгиле, келечекти сиздер менен бирге куралы. Бешиктеги баланын бек болоору биздин колубузда. Эненин саламаттыгы, баланын дени сак болушу. Балага билим берүү менен өлкөбүздүн келечегине салым кылабыз. Эне жана баланын ден соолугуна кам көрөбүз. Жаштардын потенциалын өстүрөбүз. Жаңы дем, Демократ саясий партиясы. Атам партиясы, элдик партия. Доңшуңду сатпа. Эгер сен патриот болсоң, жүрөгүңөн шайла. Алам партиясы номер 12. Мен жакшы билем, пикавит. Күнүгө бир кашык тундурмада витамин жана омега 3 кислотасы бар. Менин баламдын өсүп өнүгүүсүнө жакшы жардам берет. Пикавит витаминдер жана минералдар сиздин балаңыздын ээгилиги үчүн. Летайте в Сеул с турецкими авиалиниями. Самая лучшая авиакомпания в Европе уже 5 лет подряд.
Ош Сеул по цене 290 евро. Мы летаем в большее количество стран, чем другие авиалинии. Turkish Airlines. Widen your world. Медицинский центр «Андрус Ош». Центр по эффективной и квалифицированной помощи на амбулаторных и стационарных условиях пациентам по всему Южному региону. Мы предлагаем услуги лечения и диагностики заболеваний, неврологии, урологии и андрологии, терапевтическое отделение, физиотерапия, отделение гинекологии, УЗИ, массаж. Медицинский центр «Андрус Ош». Город Ош, улица Заднепровская, 23. Turkish Airlines is pleased to announce a new destination, Gotham City. Thanks to a grant from Wayne Enterprises, Gotham is being restored to its former glory. From the legendary Gotham Opera House to the nightlife of the New Bowery, discover why Gotham City is great again. You may even catch a glimpse of a local celebrity. There's never been a better time to visit our great city. So book your flight now on Turkish Airlines. Биздин клиникада хирургия, терапия, урология, гинекология жана төрөтүү бөлүмдөрү бар. Ошондой эле УЗИ, ЭКГ, рентген лабораториясы, парафин, электрофорез, кедр бочка, омуртка грыжаларын тартуу, массаж, карий матрастары, зинда аппараттары, куб, сандаль жана башка физикалык дарылоолор камсыздалган. Биздин клиникага келип, дартыңызга даба таап кетиңиздер. Сиз тамагыңыз ооруп жаткан кезде ушул үндү абдан уккуңуз келет. Спрей Септалета Плюс эми жаңы чачыраткыч менен. Аны менен Септалета Плюс тарыса тамактын ичине тегиз таралат. Эффект плюсту сезиңиз. Септалета Плюс спрей. Септалета Плюс сизди үйдө жана жолдо да тамак оордан арылтат. Құрметті көрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетсем, бүгүн Чарпалекте дебаттар. Бүгүн бизге катышып аткан партиялар булар Бир Бол саясий партиясы жана ал партиядан талапкер Мамытов Улукбек Мырза. Ошондой эле Атамекен саясий партиясы жана партиянын талапкери Камалов Айдар Мырзалар. Биз жарнама тыныгынын алдында суроолорубузду берип атканбыз. Ошол суроолорду улантып өтсөм. Улукбек Мырза, мынакей партия этностор аралык мамилеге катуу көңүл бөлөбүз, анткени бул тынчтыктын эң негизги угутуу дегендей мааниде программада жазыпсыздар да. Бул жакшы приоритеттүү багыт деп эсептейм мен деле. Шаар үчүн, айрыкча Ош шаар үчүн белгилүү бир окуяларды башынан кечирген шаар үчүн. Сурагым келип атат да, бул кагаз жүзүндө эле кала берген нерсе эмеспи? Конкреттүү бир долбоорлоруңуздар барбы ушул жаатта? Биз бул жаатта карап турганыбызда негизги биздин Бир Бол саясий партиясынын урааны дагы ушундан башталган да өзү. Бир бол элим, бир бол баарыбызга бир жол деген. Мына ошол кайсыл улут болбосун, Кыргызстандын ичинде жашап жаткандан кийин бул улуттарда ал баарыбызга мамлекет бирдей жана бирдей деңгээлде укуктуубуз. Же болбосо ошол мамлекетти көтөрүүдө дагы милдетибиз дагы бирдей болуш керек. Демек айта турган нерсе ошол. А конкреттүү кандайдыр бир иш чаралар бул жагынан багытталган? Конкреттүү иш чаралар эми мынакей өзүбүздөргө белгилүү ушул саясий блокто дагы ушул саясий убакыттарда дагы бул ошол улуттардын кызыкчылыгы да каралып партияларга дагы талапкерлер коюлганда дагы өзүнүн проценттик көрсөткүчтөрү менен туура жана так белгиленип келет. Демек сиздердин оюңузча эң башкысы бул мыйзамды так кармашыбыз керек. Мыйзамды так кармашыбыз керек. Түшүндүм, рахмат чоң. Бизде түз эфирде коңгуроо бар экен, эгерде мүмкүнчүлүк болсо эфирге чыгарып коюңуздар. Сурооңузду бере бериңиз, урматтуу көрөрман. Мен суроом ушундай болот. Биз жаштар келечектин ээлерибиз да. Келечекте биз ушу ошо студенттер үчүн кандай шарттар түзүлүп жатат азыркы партияларда? Ош шаарында биз окуу үчүн студенттер үчүн кандай шарттар түзүлүп жатат? Партиялар бизге кандай жардам бере алат? Рахмат чоң, сурооңузга түшүнүктүү. Айдарыбызды сизден баштай берели. Жакшы суроо экен. Атамекен социалисттик партиясынын негизги приоритеттүү багыттарынын бири бул жаштар менен иштөө. Биз буга конкретный сунуштар менен чыгып атабыз. Студенттерге коомдук тейлөөдө, транспорт менен камсыздоодо жеңилдиктерди кароо. Ошондой эле окуу жайларда
жеке курстарды өзүнүн бош убактыларын максаттуу пайдалануу үчүн спорттук клубтарды, кружоктарды ачуу. Ал эми үчүнчүдөн эң негизги жаштарга келечектүү пайдубал түзүү. Түшүндүм. Мындай не деп коет мурда проездной дегендей жеңилдетилген студенттик билеттин негизинде коомдук тейлөөдө аларга жеңилдетүү берүү. Бул биздин конкреттүү максаттардын бири. Рахмат жок. Бүгүнкү күндө бюджетибиз 1,34 млрд. Алдагы социалдык багытталган бюджет деп айтып атышат да. Ушул бюджеттин алкагында сиздер ушундай жеңилдиктерди бере аласыңарбы чындап эле? Бул реалдуубу же шайлоо алдындагы эле убада эмеспи? Мен башында айтпадымбы, шаардык бюджет бул өтө чоң сумма. Ушул конкреттүү түрдө пайдалансак, ошол эле студенттер олчойгон суммада контракт төлөп атпайбы? Ошол эле студенттердин ата энеси, студенттердин түзүлгөн акчадан биздин шаардык бюджет калыптанып атат. Эмне үчүн ошол берилген контрактынан эле конкреттүү түрдө студенттик билеттин негизинде коомдук тейлөөнү арзандатуу кылган эмне үчүн мүмкүн эмес? Ал эми тейлөө жаатындагы жасай турган ишканалардын иши болуш керек да. Ал бюджет контрагынын эсебинен ал жасай турган реалдуубу деп ошону сурагым келип атат. Реалдуу макулбу? Реалдуу. Бардык тейлөө мекеме ишканалары бул коз расчеттук деп коет, чарбалык эсепте жүргүзүлгөн ишканалар, анын түздөн түз Ош шаардык мэриясы, Ош шаардык кеңеш тарабынан көзөмөлгө алынып, жеңилдетүү жүргүзүүгө толук мүмкүнчүлүк бар. Рахмат. Бул жерде жаштардын арасында жакшы суроо берилди азыр. Биздин партиянын деңгээлин түзүп турган негизги азыркы талапкерлердин составындагы көбүрөөк бөлүгүн бул жаштар түзөт. Ошону менен бирге эле мына студенттерге көрүлгөн, мен өзүм ошол Ош технологиялык университетинин окутуучусу катары бул биздин эң биринчи көйгөйлөрдүн бири. Бир эле ошол жаштарга жеңилдетилген маселелер эле эмес. Мен ушул өзүм программамда дагы ошол жерге бара турган болсок дагы шаардын алкагында ушул нерсени көтөргүм келген. Себеби дегенде мына карап көрөлү, бүгүнкү күндө баардыгын борборго тартуу жүрүп атат да. Бул жердеги мисалы Ош шаары өзүнчө бир түштүк борбору деп аталганына карабастан, бул жердеги бюджеттик орундар дагы борборго карата жылып, мисалы Ош мамлекеттик университетиндеги медицина факультетинде мисалы быйыл бюджет берилген жок деген сыяктуу. Ушуларды, ушул маселелерди көтөрүп чыгуу. Бул маселени биз Ош шаардык деңгээлде көтөрүп чыгып, жана аны өзүбүздүн жогорку парламентте отурган фракциябызга жеткизип, жана ошол маселелерди чечүү маселеси. Бул да болсо бир аз болсо дагы студенттерге болгон жеңилдик. Жана ошону менен бирге Айдар мырза айтып кетти, контракттын негизинде алар болжойгон контракт төлөп атат деп. Бул жерде контракт маселеси чындыгында ал университеттин иши. Ал эми бул жанагы биздин жергиликтүү бийликке тиешелүү жана шаардын бюджетине тиешелүү нерсе болот. Эгерде проездной киргизе турган болсок, аны менен аны чечсе болот. Чече турган маселелер бар. Мисалы биздин фракцияда тиги Марат Султанов агабыздын проекти азыр закон болуп кабыл алынды. Кабыл алынганда бул жанагы Түркмөнстандын газын өткөрүү боюнча биздин Ош шаарынан жана тиги Алай транзит боюнча өткөрүү боюнча анын 80% мамлекеттик бюджетке, анын 10% Ош областы жана шаарына, анын ичинде Алай жана Чоң Алай райондоруна 10%тен бөлүнүп, биздин 5%бүз дагы ошонун ичинде тагыраак айтканда 25-26 млн сомдун тегерегин түзүп турат. Буларды дагы ошол өлчөмдө. Мен сурагым келген да, мындай шаардын бюджети эми миллиард сом деген аз да. Аны көмүскө ушуну студенттерге проездной беребиз деп анын белин үзүп албайбызбы? Мындай бул реалдуу. Жок, бул жерде ошол азыркы бюджеттин негизинде ошол чын эле сиз айтканыңыз туура. Ал эми ал бюджетти көтөрүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Алар жанагы көмүскө бюджеттерди ачыкка чыгарышыбыз керек. Чоң рахмат. Айдар мырза, как раз бюджет боюнча болуп калды, Улук мырза да айтып калды да. Партиянын конкреттүү бир пландары барбы? Бюджетти бүгүнкү күндөгү миллиард сом бир аз ашыгыраак болгон бюджетти айталы 1,5-2 млрд чейин көтөрө турган мүмкүнчүлүктөр барбы? Силер ушундай мүмкүнчүлүктөрдү көрүп турасыздарбы? Албетте мүмкүнчүлүк бар. Биринчиден бул жеке жана орто бизнести өнүктүрүү, жагымдуу инвестициялык климатты түзүү. Эмне үчүн мына шаардын чеке жагында көптөгөн аймактар бош жатат? Ушул жерге заманбап көнүскө калаларды куруу, алардан түшкөн пайданы ата мекенчил өндүрүүчүлөрдү көтөрүү, алардан түшкөн салыкты шаарыбыздын бюджетине чоң салым болот. Бул биринчиден. Экинчиден эң негизги кыргызда макал бар, баягы аккан сууну тосуп албы эмес, аны сугарууда чоң эмгек да. Ошондуктан бюджет бул чоң акча, аны натыйжалуу максаттуу пайдалансак ал баарыбызга кенен кесири, шаарыбыздын өнүү өсүшүнө толук шарт түзүлөт. Ошондуктан шаардын чекедеги жерлерди рационалдуу пайдалануу,
жеке жана орто бизнести өнүктүрүү жана жагымдуу климатты түзүү. А шаардын жекедеги жерлери алар Карасуу районуна карайт дагы. Ушул жок. Ушул маселелерди дагы караш керек да. Мына шаардын чекесинде ичинде деле канчалаган анклавтар турат. Ушуларды шаардык кеңештин маселесине карап тешелүү өздөрүнүн ыйгарымдык укугу жок болсо жогорку кеңеш аркылуу тешелүү мамлекеттик органдар чечип шаардын территориясын кеңейтүү бүгүнкү күндүн эң чоң проблемасы болуп турат да. Анда эмне шаардыктар эч кандай эмгек кылбай эле үйдө отуруп калат да. Киреше булагы жок болуп атат. Демек ошол жерлерди шаардын карамагына алуу деген нерсени айтып атасыңарбы? Алуу, бош жаткан жерлерди иштетүү жана муниципалдык биргелешкен биз Ата мекен партиясы жеке кызыкчылыкты албетте коргойт. Бирок ошол эле жеке кызыкчылыкты, жеке коммерциялык булакты эмне үчүн муниципалдык тартипте жеке мэрия менен кызматташуу түрдө ортосунда бир кызматташуу келишимдерин түзүп ортодо бир биргелешкен ишканаларды түзүүгө эмне үчүн болбосун? Рахмат. Албетте болот. Рахмат чоң. Урматтуу талапкерлер, убактыңыздарга бир аз көңүл буруп койсоңуздар. Айдар мырза, сизде 8 мүнөт 13 секунд убактыңыз бар. Улукбек мырзада 6 мүнөт 37 секунд убактыңыздар бар. Байланыш барбы, жокпу? Улантып өрөбүз мынакей Бир Болуу партиясына. Сиздердин фракциядагы жогорку кеңештеги депутатыңыздар Пирматов жакында мындай деген сөз айтышып да, өкмөт чыныгы контрабанда кайда, кантип, кимдер тарабынан келип жаткандыгын так билиш керек, билип эле турат. Контрабанда ташыган фурлардын артында таасирдүү адамдар бар деп айтып атышат да. Андан көрө ошол маселени чечип контрабандага бөгөт коюш керек дейт. Мына мыйзамсыз кирип аткан күйүүчү майлоочу майлардын эсебинен эле бүгүнкү күнгө карата 3 миллиард сом акча бюджетке түшпөй калды дейт да. А эмне үчүн сиздердин партия оппозиционный партия болуп туруп ушул контрабанданы, ошол контрабанданын артында ким турат, ошолор жөнүндө ачык эле айтпайсыздар, мындай жымсалдабай элечи? Эми бул жанагы формалдуу оппозиция дегенге дагы мындай ушулар сөздөр эме берип атпайбы? Жакшы суроо бердиңиз. Биз эми негизинен азыркы биздин Айдар мырза Атамекенден, мен Бир Болуудан Ош шаардык кеңешине талапкерликке коюп атабыз депутаттыкка. Ал эми ошол биздин жогорку кеңештеги фракцияда отурган депутаттарыбыз бул боюнча эмне үчүн күрөш жүргүзүп аткандыгы үчүн жана ошону ачыкка чыгаруу маселесин көтөрүп чыгып аткандыгы үчүн закондун долбоорлорун иштеп чыгып аткандыгы үчүн мына ушул маселелер айтылып атат. Бул дагы ошол өзүнүн мезгили келгенде бул ачыкка чыгат. Шаардык кеңешке келип калсаңар дагы ушундай позиция болуп калбайбы деген суроом да. Жок, бул атабыз айтабыз деп айтпай койбойсуңар. Шаардык кеңешке келгенден кийин сөзсүз түрдө айтабыз муну. Бунун биздин өзүбүзгө шаарга тиешелүү, өзүбүзгө деңгээлибизге тиешелүү болгон суроолорго биз сөзсүз түрдө жооп беребиз деп айтабыз. Күтө туралы, мүмкүн ошол мезгилдерде келип калат, буюрса. Айдар мырза, мына сиз жөнүндө бир суроо бергим келип атат. Мына интернетте айтпадым, маалыматтар издеп атып, бир кызыктуу материалга туш болуп калдым. Сиз Талас областык юстиция башкармасына жетекчилик кызматка конкурска катышкан экенсиз. Бирок эмнегедир экзаменге барбапсыз. Экзаменге барбапсыз, ал жерде НИЯФКА деген баа турат да. Анан ошону сурагым келип атат да, эмне үчүн ал конкурска катышпай койдуңуз депчи? Мүмкүн кандайдыр бир себептери болдубу? Баарыңыздар жакшы билесиз, мен 10 жылдан ашуун юстиция органдарына бардык тармагында иштеп келдим. Заманга жараша азыр бейөкмөт уюмунда иштеп атам. Юстиция министрлиги тарабынан сунуш болду албетте. Мен конкурска катышуу үчүн документтерим бердим, бирок ата энем, үй шартым, шаарга болгон сүйүүм, өзүмдүн Ош шаарга болгон байланышым үчүн ал жака конкурска тапшыруудан баштадым. Таласка барган азыраак болуп калды. Иштейм деген адамга бардык жерде шарт түзүлөт. Рахмат чоң. Мен дагы бир суроону келген партиялардын баарына берип атам да. Мынакей экөөңүздөр тең, менин оюмча да, мүмкүн мен адашып аткандырмын, көп деле бай адамдардын катарына кирбейсиздер да, же мен адашып аткандырмын деп айтып атпаймынбы? Эгерде звонок болсо бизге азыр эфирге чыгарып койсоңуздар болот. Эфирге чыгарыңыздар, күтүп атабыз. Алло, саламатсыз беже, сурооңузду бере бериңиз. Саламатчылык. Мен Ата мекен партиясынын талапкерге бере бериңиз, сабы атасынын талапкерине суроо бергим келет. Бере бериңиз эже, бере бериңиз, угуп атабыз сизди. Ата мекен партиясынын талапкерине мен төмөнкүдөй суроодо бергим келет да, конкреттүү түрдө өздөрүнүн оюн айтып койсо. Жогорку кеңештин
сайлоого катышканда улуттар биримдиги менен биргеликте барды эле. А эмне үчүн бир дагы ата мекен партиясы улуттар биримдиги менен бирге барганда сайлоодон жеңип тилердин катарына кошулса дагы улуттар биримдигинин артынан Ош шаарынан жалпы эле түштүк жактан добушту алышып алып туруп бир дагы орунду беришпегендигин талапкердин өзүнүн тааныштыгы бар бекен. Сурооңуз үчүн рахмат. Экинчиден жергиликтүү кеңешке эмне үчүн улуттар биримдигинин мурдагы ошол жогорку кеңешке катышкандай биргеликте аттанышкан жок? Рахмат үчүн сурооңузга. Рахмат. Айдар мырза. Рахмат. Бултанбайбыз. Жогорку кеңешке ата мекен социалисттик партиясы улуттар биримдиги партиясы менен бирге саясий күрөшкө аттанган. Ал жерде өзүңүздөр жакшы билесиздер, депутаттык шайлоо жөнүндө мыйзам бар, саясий партиянын өзүнүн ички жобосу бар. Ошол ички жобого ылайык көп добуш алган, өзүнүн үлкөн салымын кошкон депутаттар партиялык система менен жогорку кеңешке шайланып барышты. Улуттар биримдиги партиясынан катарынан аттанган Шайлообек Атазов аттуу мыкты жигитибиз бар. Ал Кудай кааласа жакындап калды. Ошондуктан мезгил баарын көрсөтөт. Жакында улуттар биримдигинен дагы аттанган биздин жигитибизди жогорку кеңештен көрүп калабыз деген чоң ишеничтебиз. Ал эми өзүңүздөр жакшы билесиздер, бул саясий партия азыр өзүбүз аттанып атабыз. Бул саясий кеңештин чечими. Жогорку шаардык кеңешке ата мекен партиясы улуттар биримдигинен эмес, ата мекен партиясы өзү аттанып атат. Рахмат чоң. Рахмат чоң. Бизде суроо жокпу телефондо? Уланта өрөбүз. Мынакей мен суроомду улантайын андан ары. Анан кийин шайлоо жараянына катышыш үчүн ар түрдүү суммаларды айтып атышат. Шаар кичинекей да. Анан кийин 20 000 байланыш бар. Байланыш түз болсо анда улай бергиле. Сурооңузду бере берсеңиз болот, сизди угуп атабыз. Байланыш үзүлүп калды. 20 000 100 000 долларга чейин акча жумшалып атат ар бир партиянын тарапкерлери тарабынан деп айтып атышат да. Бул сиздерде маселе кандай чечилген? Бизде маселеде бул эң биринчи бүгүнкү күндүн көйгөйлүү проблемаларынын бири, баарыбызга эле белгилүү. Бирөө берип атат экен, бирөө алып атат экен. СДПК бериптир, анан бир бол бериптир деген элдин арасында ушагайым. Ал эми мына көрүп турасыз, өзүңүз суроо берердин алдында өтө жакшы туура маселени коюп туруп анан суроо бердиңиз. Сиздер экөөңүздөр тең эле тиги шаардагы бай адамдардын же орто бай адамдардын арасына кошулбайсыздар деп. Биз өзүбүзгө белгилүү, мен өзүм Ош технологиялык университетинде мугалиммин, менин келинчегим да мугалим. Жана ошол менен бирге биз анчалык деңгээлде акча бергенге биздин мүмкүнчүлүгүбүз да жок. Бул жагын партия? Биздин бул жагында партия да бербейт. Себеби дегенде ал жерде биздин өзүбүздүн жок, мен айтканым мына компанияга, шайлоо компаниясына. Шайлоо компаниясына ошол партиянын эсебинен берет. Партия каржылап атат. Партия каржылап атат. Бизде түз эфирде коңгуроо бар экен. Сурооңузду бере берсеңиз болот, угуп атабыз. Сурооңузду бере берсеңиз болот, угуп атабыз. Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы? Алло, саламатсыңарбы? Угуп атабыз, саламатсызбы? Сурооңузду бере бериңиз. Бир Улукбек мырзага суроо берели дедик эле. Бериңиз. Улукбек мырза суроо берели дедик эле. Бере бериңиз, бере бериңиз, угуп атабыз. Сиз баягы сизди сиз жаш тааныңыз, анан келечекте сиздин пландарыңыз жөнүндө угуп келсек деген оюбуз. Суроо түшүнүктүү болду. Сизди жакшы тааныбыз, анан келечектеги пландарыңыз жөнүндө айтып бериңиз. Рахмат сурооңуз. Сиздин сурооңузга өтө чоң рахмат. Биздин келечектеги пландарыбыз мына ушул биринчи кезекте ушул шаардык кеңешке депутаттыкка талапкер болуп аттанып отургандан кийин ошол мурдагыдай жалгыз талапкердин жеке мандатынын көз карашы жок бул жерде. Бул жерде саясий партиянын негизинде аттанып отурабыз. Ошондуктан жана мен башында айтып өттүм, бизге белгилүү болгон ошол Бир Бол саясий партиясынын платформасы бар, программасы бар. Мына ошол платформа программанын негизинде иш жүргүзөбүз. Түшүнүктүү. Бизде түз эфирде коңгуроо бар. Сурооңузду бере берсеңиз болот, сизди угуп атабыз. Алло. Сүйлөй бериңиз, сизди угуп атабыз. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Мен
Атамекен партиясына суроо берейин дегем. Бериңиз, угуп атабыз. Силериңиз угуп атабыз. Айдар, эгер сен депутаттыкка өтүп калсаң, биринчи очередь эмнеден жумушту баштайт элең? Рахмат жаңы сурооңузга. Эгер мен биринчи депутат болуп калсам, эң биринчи шаардык кеңештин жөнүндө жобо бар. Ошол жобо менен таанышып чыгып, өзүмдүн ыйгарымды, укук, милдеттеримди так аныктап, экинчиден шаардын бюджетин так айкындуу иштетишине салым кошот элем. Рахмат. Суроо барбы? Жанагы мен айткан суроо, бул жагынан партия силерди шайлоо кампаниясын каржылап атабыз же болбосо өзүңүздүн жеке каражаттарыңызды колдонуп атасызбы? Мыйзамга жол берет. Азыркы биздин үгүт иштерине партиянын штабынан акча бөлүнүп жатат. Демек өзүңүздөн эч кандай акча кеткен жок? Өзүмдөн азырынча эч кандай акча кете элек. Сүрөттөрүңүз көбүрөөк да ошон үчүн сурап атам. Анын баары партия каржылап атат. Жакшы экен. Бирбол партиясында дагы бир кызыктуу эме болуп атат. Айыл чарба министрлигин жоюп салыш керек такыр деген пункт бар экен. Эгерде звонок болсо чыгара бериңиздер, аны улантабыз бизге. Сурооңузду бере бериңиз, угуп атабыз. Урматтуу көрөрман, сурооңузду бере берсеңиз болот, угуп атабыз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Мен мына Айдар балага суроо берейин дедим эле. Бериңиз. Бере бериңиз, угуп атабыз. Мына муниципиалдык жерлерди чогуу иштетсе болот деп айтып атасың. А эмне үчүн сөзсүз ушул муниципиалдык жерлерден азыркы каршылык убакта неме кылыш керек беле? Мисалы үчүн мен мына Западныйда базар боюнча айткым келет да. Сурооңузду түшүндүрүптүрөк кылып айтсаңыз. Бизди ушул жерди алып ордуна башка бир нерсе салууга же болбосо парк кылына деп атат. Эми адамдардын курчак ачка отурган убактыда каяктагы парк сейилдөө болот. Ушул нерсе кандай жооп берет элеңер? Түшүндүм. Рахмат суроо. Суроонун төркүнүн түшүнсөңүз керек. Муниципалдык жерлерди кайтарып алып, аларды жанагы азыркы базар боюнча болушу керек. Биринчиден эми шаардык генералдык план деген болот да. Эгерде ал планга кирип калса, кандай бир объект, аны аткарууга баарыбыз милдеттүүбүз. Экинчиден шаардык кеңеш тарабынан шаардык мэриясынан конкреттүү сунуш болуп, ал жерге эл үчүн, мамлекетибиз үчүн пайдалуу бир объект курулса, анда баарыбыз жапа тармак колдонуш керек. Бирок ошондо дагы жарандардын экономикалык, саясий, юридикалык укугу бузулбаш керек. Демек алардын жанагы жер боюнча укугун коргонго даярсыздар? Жер боюнча укугун коргоп келебиз жана коргой беребиз. Рахмат чоң. Суроо барбы, жокпу? Азыр анда биз бул азыркы бөлүгүнү жыйынтыктайбыз. Азыр бизде рубрикабыз бар атайын. Көрүүчүлөрдөн келген видео суроолор. Видео суроолорго көңүлүбүздү бурсак. Менин суроом эки партияга тең. Шаардык кеңешке талапкер болгонго чейин жеке өзүңөр көзгө көрүнөлүк кандай иштер жасадыңар шаар үчүн? Кимден баштайбыз? Мен баштай берейин. Рахмат сиздин сурооңузга. Аябай жакшы суроо бердиңиз. Мына шаар үчүн көзгө көрүнөрлүк кандай жумуш жасадыңыз деген суроону келип атабыз да. Бардыгын карап туруп бир жагынан карасак, бул жерде эң биринчи билим экен да. Ошондуктан мен көзгө көрүнөрлүк шаарга деп ушул жерде иштеп жатып, 20 жылдан бери университетте иштеп жатып, мен ойлойм, ушул жерде 20 курактагы муундарды бүтүрүп чыгардык. Мына ошол менин ушул шаарга жана Кыргызстанга мекеңи кошкон салымым деп эсептейм. Рахмат чоң. Биз азыр түз эфирде коңгуроо бар экен. Сурооңузду бере берсеңиз болот, угуп атабыз. Сурооңузду бере бериңиз, угуп атабыз. Алло, алло. Бере бериңиз, угуп атабыз. Мына Ата мекен партиясына берейин дедим эле. Бериңиз. Мына Ата мекен партиясы биз акчага сатылбайбыз дейт да. Бирок акчага сатылат да. Мына өткөн шайлоодо деле сатылды. Эмне кылды эрге? Эмне жакшылык кылып атат деп ойлойм да. Сурооңуз. Ошо менен суроом ушу берип баары азыр деле мына азыр деле коюш дем ошо акча менен өтүшөт да. Түшүндүм, рахмат чоң сурооңузга. Түшүнүктүү. Комментарийиңиз барбы? Конкреттүү факт жок. Урматтуу жеке, сизге денсаулук каалайбыз. Ал эми Ата мекен партиясынын аткарган ишини эл таразалап, эл баалайт. Рахмат чоң. Экинчи сурообуз, видео сурообуз даяр болсо бере берсеңиз болот.
жогорку кеңештин депутаттардын ортосунда мандат талашуу маселеси бир тобу чыр-чатактарды жараткан, ал эми сиздердин шаардык кеңештин партиялардын арасында мына ушундай чыр-чатактар болбойбу? Деги эле партиялар арасында бул маселени кандай чечтиңиздер? Атамекен социалисттик партиясы бул чыныгы өзүнүн ишин билген басыккан юристтердин ордосу. Өзүңүздөр билесиздер, Өмүрбек Чиркешевич, Аида Жеңишбековна Салянова, Алмамбет Шыкмаматов сыяктуу биздин мыкты юристтерибиз бар. Бул так жолго иштелип чыккан, ал жөнүндө эч кандай маселе болбойт. Бул маселени чечип алгансыңар? Бул маселени чечип алганбыз. Рахмат чоң. Бизде сиз эфирде коңгуроо бар, сурооңузду бере бериңиз, угуп атабыз сизди. Сурооңузду бере бериңиз, угуп атабыз. Алло, саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Мен Айдар Мырзага суроом бар эле. Бериңиз, угуп атабыз. Айдар Мырза юстиция тармагында иштеп жүргөндө мурда ушул бир пара алып кармалган деген бир ушак айыңды угуп жүрөбүз да, ошол өзү бир ясность киргизип койсо деп айтайын деп эле. Рахмат сурооңузга, сурооңуз түшүнүктүү. Рахмат, эң жакшы суроо болду. Өзүңүздөр тарыхта билесиздер, эл үчүн чыныгы мырзалардын башында ар кандай сыноолор болот, ар кандай жагымсыз окуялар болот. Бул окуя жүз бергенин мен танбайм, бирок жергиликтүү кеңешке аттанып жаткан адамдын соттолугу жөнүндө сөз тактама талап кылынат. Мен ал маселе жок. Ошондуктан сиздин ишиңизге ийгилик каалаймын. Бул маселе азырынча, бул маселе боюнча эч кандай так маалымат жок. Рахмат. Бизде түз эфирде коңгуроо бар, сурооңузду бере берсеңиз болот, угуп атабыз сизди. Сурооңузду бере бериңиз, угуп атабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен мына Билбол партиясына суроо берейин дедим эле. Бериңиз. Улуу Алайга. Бериңиз. Мынау сиз 20 жылдан бери университетте мугалим болуп иштеп атам деп айтасыз. Ушул университеттеги коррупцияны жоюуга кандай иш аракеттерди жасайсыз? Бир кайталап койсоңуз түшүнүксүзрөөк болуп калды. Ош технологиялык университетиндеги болуп жаткан коррупциялык көрүнүштөргө кандай чектөө киргизесиз? Түшүндүм. Рахмат сизге сурооңузга. Окек мырза, бул жерде негизинен бул коррупциялык системанын жүрүп жатат деген маселелер боюнча азыр суроо берип атат. Бул нерсени жоюунун эң биринчи жолу эле ошол тасыккан адистер иштеш керек. Биринчиден өзүнүн кесибине сүйгөн адамдар иштеш керек. Экинчиден ошол жерге тапшырып келип аткан студент дагы өзүнүн ыктыяры менен жана өзүнүн ошол кесипти аркалап келгендигин бербесең албайт деген нерсени айтып атасыз. Ошол эле. Рахмат чоң. Убактыңыздарды карап койсоңуздар, Билбол партиясы сиздерде 3 мүнөт 19 секунд убактыңыздар бар экен. Айдар мырзада 5 мүнөт толук убактыңыз бар. Бизде түз эфирде коңгуроо бар, сурооңузду бере берсеңиз болот, сизди угуп атабыз. Сурооңузду бере бериңиз. Урматтуу көрүүчү, сурооңузду бере берсеңиз болот, угуп атабыз. Ассалому алейкум, өкүмүңүздөр тең, аябай жакшы така, жакшы мырзалар экенсиздер, шайлоодо ийгилик каалайбыз. Атамекен партиясына бериңиз. Өткөндө жогорку кеңеште шайлоо болгондо сиздер улуттар биримдигине утташып алып бардыңыздар эле. Азыр шайлоодо кайсы партияны утташып алдыңыздар? Рахмат чоң сурооңузга. Айдар мырза, эч партияны кошуп алганыбыз жок. Атамекен партиясы өз алдынча саясий күрөшкө аттанды. Бул ирет өзүңүздөр жалгыз аттандыңыздар э. Рахмат чоң. Азыр бизде баягы биздин кезектеги рубрикабыз бар. Эгерде түз эфирде звонок болбосо, бул оппоненттердин бири бирине болгон суроолору. Режиссер мага айтып атасыз, суроо бар деп. Сиз түз эфирдесиз, сурооңузду бере берсеңиз болот. Сурооңузду бере бериңиз, сизди угуп атабыз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Мен могу Бирбол партиясына суроо бергим келип атат. Бериңиз, угуп атабыз. Бирбол партиясы жогорку кеңешке аттанып атканда биздин Туран микрорайондо Мушкетова көчөсүнө суу өткөзүп беребиз деп трубаларды алып келип кыйла иш кылмыш болгон эле. Шайлоо бүткөндөн кийин трубаларды кайра алып келип калышты да, бирин да калтырбай. Азыркы учурда Бирбол партия агитаторлору, кандидаторлору келип бизге көп нерсени обещать этип атышат.
Ошо суроо берейин эле, кандай ишенсекпи, ишенбесекпи, эмне кылсакпы деп чоо, кандай деп чөтүрөбүз ага. Рахмат жооп сурооңузга, Мукет мырза. Рахмат сиздин сурооңузга. Эми ошол жогорку кеңешке аттанып жаткан шайлоочулар ошондой деңгээлде жүргүзгөн болсо, демек бул биз бүгүн шаардык кеңешке иш аттанып атабыз. Биздин талапкерлер барган болсо, аны ошол деңгээлде аткарып берүүгө балким бел байлаган болсо аткарып беришет. Подкуп болуп калбайбы? Жок, ал жерде негизинен бул бизге тиешелүү болгон суроо эмес болсо керек. Себеби дегенде ал уже түшүнүктүү. Рахмат чоң. Азыр оппоненттер суроодо бири бириңиздерге бере берсеңиз болот. Кимден баштайбыз? Улукбек мырза, дагы эле сизден баштайлы. Башындагы сүйлөшүүгө боюнча сурооңуз Айдар мырзага. Рахмат. Эми Айдар мырза экөөбүз бирге иштеп бир университеттен иштегенбиз. Анан Айдар мырзага мен айткым келет, ушу ийгилик каалайм. Сурооңуз? Суроом жок. Сурооңуз жок. Рахмат. Айдар мырза, сиздин. Албетте, рахмат. Биринчи эмгектенген жерде эч качан унутпаш керек. Улук мырза менен бир жерде эмгектенип, ушундай саясий күрөшкө чогуу атканга сыймыктанам. Мен сизге бир эле суроом. Оппозициялык көз караш дегенди кандай түшүнөсүз? Түшүнүктүү. Оппозициялык көз караш бул биздин бүгүнкү күндөгү ошол бийликчил партиянын же болбосо бийликтин жасап аткан иш чараларын көзөмөлгө алуу жана аны ооздуктап туруу, туура эмес жактарга кеткен болсо, демек бул оппозиция. Рахмат чоң. Бул суроо буга эле эмес гиби суроом келип атат да. Мынакей оппозиция деп айтылып калды. Көп жылдан бери оппозиция жүргөн партиянын өкүлү катары суроо берип келип атат да. Мына айтып атышат, оппозиция бул бүгүнкү күндө эч нерсеге жарабайт. Оппозиция алсыз, Кыргызстанда деги эле оппозиция жок деген суроону айтып атышат да. Сиздин оюңуз кандай? Атамекен партиясы эч качан алсыз партия болгон эмес. Азыркы жашап жаткан системаны, адамдардын кепилдигине гарантия бере турган конституциялык тудагын партиялык системанда негизги темелгиси. Мен айтып атам, атамекен партиясы оппозиция жөнүндө. Сиздер азыр оппозицияда эмес, ал сиздер бийликтесиздер да. Азыр биз официалдуу түрдө бийликтебиз. Ал эми биз официалдуу бийликте турсак дагы оппозициялык көз караш эгерде элибиздин жыргачылыгына келе турган болсо сөзсүз түрдө колдойбуз. Рахмат чоң. Азыр бизде кезектеги жарнамалык тунугу бар, андан кийин биз акыркы блогубузга кезекти беребиз. Ата, бизге мектепте математика боюнча тапшырма берди. Мага жардам бериңизчи. Кел отурчу. Таптым. Биздин үй бүлө байланышка канча короторун эсептейбиз? Биздин үй бүлөдө канчадан? Мен, сиз, апам, байкем жана эжем. Азамат, эми ушунун баарын нөлгө көбөйт. Нөл! Жөнөкөй! Жөнөкөй! Туугандар жана жакындар менен акысыз байланышуу үчүн сим-карта. Скорость – это движение вперед. Будь быстрее всех. Ведь на счету каждая секунда. Получи максимум от интернета. Сверхскоростной 4G от Мегаком. Почувствуй настоящую скорость. Ош, кооз жана таза. Бул көрсөткүчкө жетишүү оңойго турган жок. Бирок биз таза иштеп, ийгиликке жетиштик. Жол бойлото таштанды таштоочу көктөр коюлуп, көчөлөр, көп кубаттуу үйлөрдүн курулушу курулуп, тазалануда. Тазалык ишканасынын башында турганда техникалык базаны чындап, жумушчуларын санын көбөйткөнгө жетиштим. 2 жыл мурда түшкөн төлөмдөрдүн жалпы көлөмү 2,5 миллион сом болсо, бүгүн 7 миллионго жетип отурат. Бул чек эмес, келгилек, келечекти сиздер менен бирге куралы. Ош касиеттүү. Мен үчүн шаар кымбат. Шаардыктардын саламаттыгы андан да кымбат. Онкологиялык борборудо иштегениме 26 жылдын жүзү болуп калды. Ооруларды алдын алуу максатында менин демилгем менен калк арасында атайын текшерүүлөрдү жүргүздүк. Эң маанилүүсү онкологиялык дартты баштапкы баскычында аныктоо зарыл. Ошондо адамдын өмүрүн сактап калуу мүмкүн. Шаардыктардын саламаттыгын чыңдоо багытында алдыга койгон чоң ой максаттарым бар. Келгиле, келечекти сиздер менен бирге куралы. Шахар транспорт муаммосу менин муаммоим. Транспортке ишке келгенимден бери чечилмеген муаммо. Жолдун көпайышы, тыкындын азайышы. Жолдун ачыклыгы, текислиги айдоочунун, жолоочунун үйгө, мектепке, ишке вактыда келишидир. Жолуңуз бехатар болсун дейман. Ак жол сизге
aziz yo'lovchi. Летайте в Сеул с турецкими авиалиниями. Самая лучшая авиакомпания в Европе уже 5 лет подряд. ОШ Сеул. По цене 290 евро. Мы летаем в большее количество стран, чем другие авиалинии. Turkish Airlines. Widen your world. Урмату ош шаарынын тургундары, биз сиздерге Медалюкс клиникасынын ачылышын куануу менен кабарлайбыз. Ал жерде жогорку категориядагы дарыгерлер жаңы технологиялык каражаттар менен камсыздалган. Биздин адистер эндокринолог, гастроэнтеролог, кардиолог, невропатолог, лор, окулист, гинеколог, уролог, паразитолог, ревматолог адистери кызмат көрсөтөт. Медалюкс клиникасы сапатуу жана арзан медициналык кызмат. Биз төмөндөгү деректе жайгашканбыз. Ош шаары Монуек көчөсү 55. Болжол ош шаары башнесе. Кош келиңиздер. Мен жакшы билем. Пикавит. Дүйнөгө бир кашык тундурмада витамин жана омега 3 кислотасы бар. Менин баламдын өсүп өнүгүүсүнө жакшы жардам берет. Пикавит. Витаминдер жана минералдар сиздин балаңыздын ийгилиги үчүн. Общество с ограниченной ответственностью «Гидробетонстрой» предлагает железобетонные изделия наилучшего качества, личные лотки, бордюрные и Г-образные блоки, тротуарный резервуар, земляной колодец, высотные и виноградные столбы, плиты тротуарные, мостовые, опорные и для покрытия, водовыпуск. «Гидробетонстрой» гарантирует выполнение заказов любой сложности в короткие сроки, а также монтаж и установка. Адрес: город Ош, улица Розакова, 3. Контактный телефон 0777-659-411. «Гидробетонстрой». Серьезная продукция для серьезных дел. Turkish Airlines is pleased to announce a new destination. Metropolis. A city reborn. Proud of its heritage and its heroes. Well, thanks to LexCorp's substantial contribution, Metropolis is open for business again. Come visit the city of tomorrow. Today. We can't wait to welcome you. Book your flight now on Turkish Airlines. Биздин клиникада хирургия, терапия, урология, гинекология жана төрөтүү бөлүмдөрү бар. Ошондой эле УЗИ, ЭКГ, рентген лабораториясы, парафин, электрофорез, кедр бочка, омуртка грыжаларын тартуу, массаж, корей матрастары, зинда аппараттары, куб, сандаль жана башка физикалык дарылоолор камсыздалган. Биздин клиникага келип, дартыңызга даба таап кетиңиздер. Телегөрчүлөр, ынтымакта дебаттар. Эсиңиздерге сала турган маалымат, бизде ошондой эле ынтымак КЖ сайтынан көрүп окусаңыздар болот. Бүгүн бизде конокто Бирбол саясий партиясынын өкүлдөрү жана Атамекен социалисттик партиясынын өкүлү. Мындай биз реклама мезгилинде бир суроо келип калды. Атамекен партиясында мындай деген суроо бериптир. Айзат деген ош шаарынын тургуну экен. Сурооңузду бере бериңиз, сиз түз эфирдесиз анда. Сурооңузду бере берсеңиз болот, сизди угуп атабыз. Алло. Саламатсызбы? Алло, мен Атамекен партиясынын талапкерине. Бериңиз. Атамекен партиясынын талапкери айтып койсунчу, бул Атамекен партиясы оппозициялык партия экен, бийликтин партиясы экен. Жана берген суроосун жообуна мен таң калдым. Булар өзүн затыгы билеби экен, оппозициялык же бийликчи экен. Эки буту менен эки жакты дайыма параллелдүү түрдө алып жүрүшөбүз. Рахмат чоң сурооңузга. Бүттү? Рахмат. Рахмат, жакшы суроо болду. Атамекен партиясы чындыктан тайбаган, позициялык көз караштан мамлекетке пайда алып келе турган сунуштарды дайыма колдогон, азыркы түрдө официалдуу түрдө бийликте турган партия. Бүгүнкү күндө карата бийликте турган партия. Бүгүнкү бийликте турган партия, бирок элдин жыргалчылыгы үчүн, чындык үчүн дайыма чыпкыраган, туу туткан принципиалдуу партия. Рахмат. Бирболго баягы сиз жообуңуздан кийин суроо келиптир, жанагы Мушкетов көчөсү боюнча. Эгерде Бирбол партиясынын өкүлдөрү берген болсо, эмне үчүн азыр жергиликтүү кеңешке бара атабыз деп алардын жасаган иштен жооп бербешиңер керек дегенде суроо берип атат да. Жергиликтүү кеңешке баратканда ал жерден койгон талапкерлер кимдер экен өзү, анан ал кандай болгон экен, ал боюнча менин маалыматым жок экен. Ошон үчүн рахмат. Түшүнүктүү. Түз эфирде коңгуроо бар, сурооңузду бере берсеңиз болот, угуп атабыз. Сурооңузду бере бериңиз, угуп атабыз. Бере берейинби? Бере бериңиз.
Мен Атамекен партиясына суроо бергим келет да. Бериңиз. Атамекен партиясын биз көптөн бери эле сыйлап келатабыз. Бирок Атамекен партиясы азыр эле бир эже суроо берди. Бул бийликтикиби же чындап эле эл үчүн күрөшкөн партиябы? Ошол Атамекен партиясына койгон балдардын баардыгы эле куугунтук алынып атат да. Мен ошого суроо бергеним. Эмне себептен мындай болот? Рахматчу. Өтө жакшы суроо болду. Элин үчүн күйгөн, жерин деп чындыгы үчүн чакырган жигиттердин артында сөзсүз атайла бут тосуу, көрө албастык болуп келет экен. Ошондой болсо дагы Атамекен партиясы чындыгы үчүн чакырган, азыркы күндө дагы кайталайм, официалдуу түрдө коалицияда турган, эл үчүн жанып күйгөн, биз сыяктуу жаштарды дайыма колдогон чыныгы элдик партия бул Атамекен партиясы. Эгерде суроо болсо, эфирге чыгара берсеңиздер болот. Сурооңузду бере бериңиз, сизди угуп атабыз. Сурооңузду бере бериңиз, угуп атабыз сизди. Сиз эфирдесиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен Атамекенге суроо бергим келет эле. Бериңиз. Бере бериңиз, угуп атабыз сизди. Ну, агитация пайтында, шайлоо пайтында бардыгына агитация болуп жүрөт. Агитация түгөндөн кийин эртесинен теги эле жок болуп калат да. Түшүндүм. Түшүндүм сурооңузга, рахмат чоң. Туура түшүнгөн болсом, агитация мезгилинде баардыгыңар бизге келесиңер, убаданы бересиңер болчу айтып, анан агитация бүтөрү менен эч кимге таппай калам деп мындай эркин которуп койдум. Жакшы суроо болду. Саясий партия деген ушул элдин аң сезимине сиңип калганда, саясий партия бул саясий күрөштө гана аттанган уюм деп. Жок, саясий партия бул элдердин, жарандардын саясий укугун, кызыкчылыгын коргогон, дайыма иштеп келген саясий уюм. Ошондуктан Атамекен партиясы шайлоо учурунда эмес, 25 жылдан бери сиздердин талабыңыздар талашып келет. Айдарыңызга рахмат чоң. Жакшы сөздөрдү айтып атасыз. Бул классикалык түшүнүгүндө ошондой болуш керек. Силер күнү түнү ушул жерде болушуңар керек. Укмуна туура силер тарыхсыз. Бирок ал киши айтып атат да, күйгөндөн айтам кошокту, кетип калып атасыңар деген суроону берип атат. Демек Атамекен партиясы кетпейт э? Атамекен партиясы кетпейт. Атамекен партиясы дайыма штабы күнү түнү башка учурда дагы иштеп атат. Рахмат чоң. Түз эфирде коңгуроо бар, сурооңузду бере берсеңиз болот, сизди угуп атабыз. Сурооңузду бере бериңиз, угуп атабыз урматтуу көрүүчү. Алло, бериңиз. Мындай суроом бар да. Атамекен партиясына. Бериңиз, угуп атабыз. Бериңиз, угуп атабыз. Атамекен партиясында мынабул суулуу жерлерге мораторий жарыяланган да, мынабул бакиздин мезгилинде. Ошол мораторийди бүгүнкү күнгө чейин албай келатсак, азыркы бийликтин мезгилине ушунун мөөнөтүн узартып койдулар да. Ошонун бүгүнкү күндө ошол Өмүрбек Чиркешевич ушунун үстүнөн иштеп жатат, элдин баардыгы ыраазычылыгын билдирет. Ушуга суулуу жерлерге мораторийди алып салууга Атамекен партиясынын ушул кандидатынын ою кандай? Рахмат. Рахмат. Бул эң орчундуу маселе. Атамекен партиясынын эң негизги милдеттеринин бири да ушул суулуу жерлерге жеке жактарга берилбесин деп. Себеби суулуу жер эртеңки келечегибиздин, сиздин менен биздин балдарыбыздын бага турган, иштете турган негизги рычаг, адамзаттын өнүгүүсүнө бере турган бул суулуу жер. Атамекен партиясы бул маселе менен тыгыз иштейт жана иштей бермекчи. Рахмат чоң. Суроо мындай болду да, трансформация кылганга суулуу жерлерди, турак жай курганга бүгүн өкмөттүн мораторийси бар. Ал улантылган. Ошол боюнча сиздердин партиянын пикири кандай деген суроону берди окшойт. Айтып атпайм, биздин пикир дайыма принципиалдуу турат. Биз суулуу жерлерди, демек трансформацияга бербейсиңер. Рахмат чоң. Түшүнүктүү болду. Урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу коноктор, биз акыркы финалдык бөлүгүбүзгө келип жеттик. Мына сизде Атамекен партиясында 2:51 убактыңыз калды. Улукбек мырзада көрсөтүп койсоңуздар, канча убакыт бар? 2:27. Буну мен сиздерге мындай эркин шайлоочуларга кайрылуу мүмкүнчүлүгүнө берейин. Ушул убакытты пайдалансаңыздар болот. Кимден баштайбыз? Рахмат. Суроо барбы, жокпу? Акыркы суроону алайын, ошо менен бүтүрөлү. Бере бериңиз сурооңузду, сиз түз эфирдесиз. Бере бериңиз. Алло. Бериңиз, угуп атабыз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Мурунку партиялардын баардык иштегендердин эч кимиси обещание берет да иш кылбайт да. Азыркы партиялар эмне иш кылып бермек эле ушул жаңы партиялар?
Мне ой менен максат менен коюп атып жатат партияга. Сурооңуз түшүнүктү. Кимден баштайбыз? Эми бул жерде жакшы суроо болду. Эмне иш кылып бермек эле деп. Бардыгыбыз ушул кайдыгерликте жашай берип, мамлекетибиз кайда барат? Деген маселеге барабыз. Ким кылып берет? Эгерде биз аттан чыкпасак. Ошол сыяктуу эле биздин партиябыз жаңы партия. Ошо сиз туура айттыңыз. Эски партиялардан аны сураш керек, анын максатын койдуруш керек. Эгерде иш кылбаган болсо, анда аны четтетиш керек. Ошол шайлоочунун колунда турат. Ал эми биздики жаңы партия. Биз аткарабыз деп ойлойбуз. Рахматчоң, анда эски партиядан сурайлы. Эски партия азыркы жогорку кеңеште аз сандуу депутаттар өтсө дагы саз иштеп атышат, муну эч ким тана албайт. Ошондуктан Атамекен партиясынан өткөн, фракциядан өткөн депутаттар эл үчүн иштеп берет. Бул үчүн биздин аң сезимибиз, билим деңгээлибиз баары жетиштүү деп ойлойм. Рахмат чоң, ушу менен биз коңгуроолорду кабыл алганды токтотобуз. Акыркы бөлүгүбүз башына айткандай эле сүйлөшүлгөндө анда Айдар мырза сизден баштайлы. Сизде 2 минут 36 секундуңуз бар, шайлоочуларга өзүңүздөрдүн программа жөнүндө айтып бергенге. Урматтуу шаардыктар, урматтуу шайлоочулар, мен учурдан пайдаланып, бүгүнкү күнүбүз, эртеңки келечегибиз. Албетте, жаманбы, жакшыбы, биз бул доордо жашап атабыз. Ошондуктан ар бирибиз келечегибизге кайдыгерликтен карабастан, бир эле партияны шайлап бериңиздер эмес, келечекте жаркын келечекти түзөлү. Атамекен Социалисттик партиясы 25 жылдан ашуун эл үчүн иштеп, өзүнүн конкреттүү ойлор, пикирлери менен азыркы Ош шаарыбыздын статусу жөнүндө мыйзамдын автору, жергиликтүү кеңештеринде депутаттарды шайлоо жөнүндөгү мыйзамдын автору, жергиликтүү кеңеш жана жергиликтүү өзүн өзүн башкаруу органдары жөнүндөгү мыйзамдын автору бул Атамекен фракциясы болуп келген. Атамекен фракциясы эч качан танбайт, Ош шаары бул Кыргызстандын жүрөгү. Ош шаарыбызда көп тилдүү улуттардын ордосу, достуктун, ынтымактыктын саясий жана маданий ордо бул Ош шаары болуш керек. Ошондуктан Атамекен партиясына көңүл кош карабастан, урматтуу шайлоочулар, өз добушуңуздарды бериңиздер. Албетте, ар кандай сөздөр болот. Бирок ошол ар кандай саясий политнесеге аралашпастан, өзүңүздөрдүн граждандык позицияңыздарга бекем туруп, эртеңки келечегибиз үчүн жардам бериңиздер. Атамекен Социалисттик партиясы негизги лозунгу: эмгегим шаарым сен үчүн, күйөмүн жанып эл үчүн. Келиңиздер, баарыбыз биригисек чоң күчпүз. Атамекен сиздер үчүн дайыма кызматта. Рахмат чоң. Чоң рахмат Айдар мырза. Кезек Олкбек мырза сизде. 1 минут. Рахмат. Сизде 2 минут 10 минут. 2 минут 10 секундуңуз бар. Айтып бериңиз. Рахмат, урматтуу шайлоочулар, мынакей бүгүнкү эфирден пайдаланып сиздер менен учурашып отурганыма өтө чоң ыраазычылык билдирем. Сиздердин алдыңыздарда улуу бир тандоо турат. Бул тандоо биздин келечегибизди, шаарыбыздын келечегин тандайт. Ошон үчүн ар бирибиз өзүбүздүн көкүрөгүбүзгө колубузду коюп, ошол көкүрөктөн чыккан өзүбүздүн тандообузду туура жана так тандайбыз деген үмүттөмүн. Себеби айтып келет, биз Бир Бол саясий партиясы чындык үчүн, акыйкаттык үчүн, өзүбүздүн мекенибиз үчүн күрөшүп келген партиялардын бири. Ошон үчүн тарыхта белгилүү болгондой айтып келет, Аристотель айтат: Платон менин досум, бирок чындык андан бийигирээк турат демекчи. Бул бизде чындык үчүн күрөшүп келебиз. Ошондуктан биздин ушул 3000 жылдык тарыхы бар Ош шаарыбыз, бул тарыхка бай Фергана өрөөнүндөгү өтө ыйык шаарлардын бири. Ошол ыйык шаарды өзүнүн деңгээлинде, өзүнүн мезгилине жараша бүгүнкү заманбап шаарды курууга биз жана бизден кийинки муундар буга талыкпастан эмгек жумшашыбыз керек. Жанагы берилген суроолорду айтып кеткендей эле, биз мурдагы депутаттардан, мурдагы партиялардан эмнени күттүк, кийинкиден эмне болбок эле деген кайдыгерлик оюбуздан алысташыбыз керек. Себеби бул кайдыгерлик биздин мамлекетибизге болгон кайдыгерлик болот. Бул бизге эле эмес, биз ошол мамлекеттин, ошол шаарыбыздын өнүгүшү үчүн өзүбүздүн максатыбызды, пландарыбызды алдыга коюп, ошол шаардын гүлдөшүнө, өнүгүшүнө салым кошобуз деп чыгып отурабыз. Ошондуктан урматтуу шайлоочулар, сиздерден дагы бир жолу айтарым, өзүңүздөрдүн оюңуздарга, пикириңиздерге туура келгенин жана ошону менен бирге Бир Болду шайлап бересиздер деген үмүттөбүз жана сиздердин үмүтүңүздөрдү дайыма толук аткарып берүүгө биз милдеттүүбүз жана мойнубузга алабыз. Рахмат чоң. Урматтуу талапкерлер, биздин студиябызга келип суроолорубузга жооп бергендигиңиздер үчүн мен ыраазычылык билдирем. Ийгилик болсун, шайлоодо жеңишке жетишиңиздерге мен тилектешмин. Урматтуу телекөрүүчүлөр,
Биз ушул менен бүгүнкү дебаттардын чыгарылышын бүтүрөбүз. Эртеңки дебаттар жөнүндө айта турган болсом, эртең Кыргызстан социал-демократтар партиясы жана Демократ саясий партиясынын ортосунда дебаттар өтмөкчү. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Биздин көрсөтүүлөрүбүздү дагы бир жолу айтайын. Ынтымак КЖ сайтынан көрсөңүздөр болот. Силер менен мен Расул Абазбеков болдум. Чарпа элек, биз маалыматты жеткиребиз. Жубайлар теле долбоору бул чыгарылышта дүкөндү баштады.